Мазерати анан Тико саткан катарга өтүп баратабыз. Жалпыңыздарга Ош шаарынан жалындуу ысык салам айтабыз. Ах, Ошко келсең, мындай самсы менен. Ошко келгенде биздин туугандар эмнени түшүнөт? Оштун самсысы, мындай майлуу самсы болгондо дагы, Оштун лагманы, Оштун плову, ашы, мындай айтканда, анан Сулайман Так. Ош дегенде биздин кыргыздар ошол нерсени түшүнөбүз. Жүрүңүздөр, бул жалаң Мазерати анан Тиколорго болгон баалар боюнча силерге жакшылап көргөзүп беребиз. Бул жакта базар раса кызыйт да. Буга чейинки видеолорду көргөн болсоңуздар, биздин активный көрүүчүлөр болсоңуздар, комментарий жазып коюңуздар, «Биз активный көрүүчүлөрбүз» деп. Анан бир сыйра лайк коюп коюп. Канча пулу сиздики? Так, чыгарылган жылы 2006, 0,8 объем, автоматпы? Автомат экен. 0223 01 01 94. Машина кандай экен, шеф? Көрүп атам. Канча баа бердиңиз? Эс абал жакшыбы? Баа бере элекмин пока азыр. Каякта айдайсыз? Оштобу? Ошто мына машинанын эң экономичный, анча мынча пробкада тротуар менен да кетип кала берет. А шашкан убакта, көрдүңүздөрбү? Барсызбы, катталгансызбы? Алла ыраазы болсун, ийгилик. Мына биздин көрүүчүлөр, ички салону Нуркейжи жакшы, өтө сонун. Канча болот, шеп, ток этери? 250 000 ток этер баасы. Автомат коробканын негизи жеңелерибизге көп карайт, эжелерибизге, карындаштарыбызга көп карайт. Азыр видеонун жүрүшүндө карап көрөбүз ушундай автоматтарды. Жеңешке барбы? Атыңыз ким? Жок. Кайерден болосуз? Ошо Оштон эле. Оштон эле. Жеңем да айдайбы? Ошого карап атам. Кичиңиз да. Мына өзү негизи ушул аял кишилер бар болсун, апаларыбыз, эже карындаштарыбыз аман болсун, ошолордун ден соолугун Аллахым берсин. Бизди төрөп өстүргөн ар бир эркек ушул энеден туулганбыз, эне сүтүн эмгенбиз. Биринчи ошолорду сыйлай билсек, анан биздин ишибиз оңолот, эркектердин анан иши оңолот. Мынакей, сиздер дагы жеңелерибизге алып бериңиздер колдон келсе. Жакшы, мынакей, Алла ыраазы болсун. Жеңем каяктан болот? Оштон. Оштонбу? Жакшы. Канча балабыз? Экөөбү? Молодец, кыргыздын санын көбөйтө бериң. Жакшы, ийгилик. Так, кийинки автоунаабыз 2008-жылы чыгарылган, 0,8 объем, 7-8 литр чыгым кылат. Автомат экен бул дагы. Автомат. А 0554 91 02 04, 400 000 сом. Алла ыраазы болсун. Мына кен, колуңузга кармап коеюн. Атыңыз ким? Ассалам алейкум, Бактыяр. Бактыяр. Жеңем дагы айдай беле? Айдабайт, айдабайт. Айдабайт. Бирок өңү дагы жакшы экен. Келиңиздер, салонду дагы көрсөтүп коеюн. Салондун ичи дагы, состояниясы дагы жакшы экен. Так, молочный спинка, сидушка, подголовник экен, жакшы, подлокотник бар, автомат коробка. 370 болобу? 370 000 сом. Жакшы экен 370 миңге. Булар үчүнчү неме, Шевролет Део Матис, үчүнчү корейский экен сборка. Так, кеттик анда. Мындан дагы бирөө бар. Жакшы, базарыңыз берсин, ийгилик, жакшы сатып алың. Нуркейжи, 2008, 0,8 объем, механика. 0559 21 08 83. Баасы канча экен, шеп? Баасы канча экен? 250 000 сом, 250 000 сом. Так, светло серый түстө же золотистыйбы? Кыскасы, экөөнүн бири. А цвети кандай? Цвети кандай? Өңү кандай? Өңү кандай, ака? Золотистыйбы? Сизгечи, ака, өңү кандай? Так, өңү кандай, ака? Песочный. Өңү кандай, ака? Өңү кандай? Өңү, цвети песок. Документте кандай, ака, өңү? Документте эмне болуп жазылган? Песочный. А, песочный. Кээ бирөөлөр золотистый дейт, кээ бирөөлөр светло серый дейт, жылтырак боз. Өзү негизи документте песочный экен. Көрө бересиздер. Жакшы, ийгилик, базарыңыз берсин. Кийинки автоунаабыз. Үстүндө негизи мынау эмелер да жакшы жарашат Матизге, дугасы барларчы, ветровиктер бар экен. Чыгарылган жылы 2006, 0221 20 59 10. Кимдики? Атыңыз ким? Тахир. Тахир. Канча баасы? 260. 260 000. Базар канча баа берип атат? Эми сурап атат да. 260 000 торг болот экен. Ветровиктер бар, никель, жылтырак. Так, ички салону. Сигналыңыз жаман сонун го. Мына кара. Ашына отдельно сарап этип койгула. Бул сиз өкмөттү да уят кылыпсыз го. Муну если баягы Дейво заводдун дейбизби, баягы ушул машинени ойлоп тапкан, негизи жалпак тил менен айтканда, ошол адам көрсө дагы уялып кетсе керек. Караңыздарчы сигналды. Өзү негизи кыргыздар бар жокту уят эле кылат, өкмөттү дагычы, а? Жакшы, канча болот эми ток этер баасы? Сүйлөшөбүз да. Сүйлөшөбүз дейт. Жакшы. Базарыңыз берсин, ийгилик. Так, кийинки автоунаабыз. Бул дагы бул да сизденби? Өң кандай? Песочный. Документте дагы. Так, чыгарылган жылы 2006, 08 объем, 0226 76 77 77, кондиционер бар деп коюптур. Баасы канча? Бул да 260 000 сом. Карап көрө бересиздер. Машина менен иш кыласыз, а? Жакшы. 260 000 жакшы баа. Бул да сиздикиби? Так, кийинки автоунаабыз бул дагы. Так, Матиз 2009 экен, 08 объем, 0999 31 70 79. Механик экен. Так, азыр мындай элдер топтолуп турган жерлерге дагы барайлы. Соода мындай негизи машиненин баасыны аларман менен сатарман ортодо биргеликте баа чыгарат да. Аларман өзүнүн баасын берет, сатарман дагы түшүп, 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 кыскасы эки тараптуу келишет. Өзү негизи Матиздердин баасы 100 миңден 300 миң, 400 миңге чейин да. Жакшылары Матиздин короздору 400 миңге чейин. Автомат коробкасы. Так. Мына Матиз кимдики? 2010 экен, 08 объем, 0709 04 71 71. Жакшы экен. Матиздер кандай баа болуп атат? Канча сомдон канча сомго чейин сатылып атат? Сиздин өзүңүздүн көзүңүз менен көргөн Матиздер. Мен көргөндө 150ден 280 миңге сатылат. 150дөн 280 миңге чейин. Туура эле айтыппыз. Жакшы, аке, ишиңизге ийгилик. Мына машинелер дагы азыр Бишкекте пайда болуп калган. Мен көрүп жүрөм да. Бул машина. Тико кимдики экен мынау? А, ичинде отурабы? Ассаламу алейкум. Кандайсыз? Жакшы, рахмат. Ден соолук жакшыбы? Иштериңиз жакшыбы? Рахмат. Иштер болуп атабы? Шүгүр, рахмат. Канча койдуңуз баасын? 180 000 сом. Тико. Келиңиздер, ички салонун да көрсөтүп коеюн. Телефон номери 0554 744 333 экен. 96-жылы чыгарылган, 08 объем. Йо, бисмиллахиррахманиррахим. Так. Пожалуйста. Тико. Шаар ичинде арзан такси Тико деген машина ушул. Тико. Бисмиллахиррахманиррахим. От алдырып көрөйлү. Көрдүңүздөрбү ички салонду? Мына жака да кеңири бир адам отурат. Өзү сыртынан кичинекей көрүнгөнү менен ичи мындай жетиштүү эле орундук бар да. А, бул багаж ачылат экен. Жакшы, өтө сонун, өтө сонун. Шеп, канча болот баасы? Канча эми, айтып коюң. 170 деген. 170тин тегереги беребиз дейт. Полировка кылыпсыз, а же краска бердиңизби? Краска да берипсиз, краска да берипсиз. Красканы өзүңүз кылдыңызбы? Бирок келтирипсиз, келтирип коюпсуз. Жакшы, жакшы, базарыңыз берсин. Чала бересиздер, көрө бересиздер, эгерде Тико издеп жүргөн болсоңуздар. Кеттик дальше. Так, кийинки Тикобуз, туугандар, 96-жылы чыгарылган, 08, 5,6 литр чыгым кылат, 0557 31 30 31. Баасы канча экен? 200 000. Мында состояниясы жакшы экен. Капотту ачып кой, мотор көрсөтүп. Шаар ичинде арзан такси Тико деген ушул. Баягы чоңойгондо фит боломун, фит болом, андан кийин жип болом деген машина ушул. Охо. Корея. Корейский. Мына караңыздар, үч поршень. Булардын бир объем болобу? Жок, Тиколордо жок. Тиколордо? Кастомный болот. А, Чыкканlar болсун. Жакшы экен, жакшы экен. Тиколор примерно канча баа болуп атат? 180, 170. Абалыга карап, состоянияга карап, состоянияга карап. Өзү негизи 50 000, 60 000ге да тапса болобу мындай эми айдаса боло турган. 50 000, 60 000ден 200 000ге чейин да. Мына короздору, совсем короздору. Жакшы. Бул машиналар өзүнө өзү 99 жолу актап бүткөн, туурабы, туугандар? Ошо туугандар жаман сүйүп айдайт да. Бул өзү бир Ошко келсе, бир студентке алып берип койсоңуздар, жыргайт да. Окууду окуйт анан. Өзүнө эле куюп айт. Тартып койсо эле болду. Жыттатып койсо эле. Эми баягы жыттатып десе, аша чабып кеткен болобуз. Эми ичет 5-6 литр, шашпай жүрсө 5-6 литр ичет. Бир студентке алып берип койсоңуздар, өзүнүн тирлигин өзү кылат да. Окууну окуйт, анча мынча такси кылат же болбосо Кара Суу, Ош каттайт. Ушундай. Жүрүңүздөр, улантабыз. Базарыңыздар берсин, ийгилик. Досум менен тартып коелу, сурай. Атыңыз ким? Самидулла. Самидулла. Баасын жазгансызбы? Жазгам. Жок, жазбаганмын. Жазбагам. Тартып коюң. Бир суроо да. Ошто машина базарда эмнеге машиналердин баасын жазбайт? Билбейм. Сиз неге жазбадыңыз? Мен жөн эле жазбадым. Же сиз адамыга карап айтасыз, мындай чыкыйып кийинип? Жок. Андай жокпу? Жок, андай жок. Насип да бул. Эми азыр мен бир сурайм, бир айланып келсем, дагы бир сурайм, сиздин оозуңузду оорутам да. Туура, аке. Ошон үчүн дагы бир жолу, урматтуу Ош шаарынын тургундары жана унаа базарга келген автоунаа сатуучулар, машина базарга келгенде машинанын баасын жазып коюңуздар, сураныч сиздерден. Туурубу? Болду, ийгилик ишиңизге. Мынакей, кийинки унаабыз. Чыгарылган жылы 2008, 0,8 объем, 0551 91 33 38. Баасы канча? 250 деп турам. 250 000 сом сурап атат экен, дагы түшүп берем дейт. Ушул жума буюрса. Жакшы экен баасы. Шумка болгонбу? Шпаклевка эмеспи? Мына. Өзү баягы шумка болгон машиналер да экен да. Мына мынау темир. Мынуну угуп атасыздарбы? Же шумка болгон, же баягында калың шумка болгончу. Шумка окшойт, а? Эшик да оор экен, шумка болуптур. Ооба, шумка болуптур. Жакшы. Базарыңыз берсин, ийгилик. Жакшы сатып алың. Мондай негизи ак машинени баардыгыңыздар эле жакшы көрөсүздөр. Ичинде шпаклевка бар экен. Ак машинени негизи эле кайсы эле өлкөдө болбосун, ак машиненин баасы кымбатыраак болот. Балантыраак болот, мындай айтканда, жалпак тил менен айтканда, туугандар. Себеби ак машинеге күн дагы анча өтө бербейт, күндүн нурун отражать этип, кайра сыртка чыгарып турат. Ишенбесеңиздер, күн ысыкта кызыл, кара, ак машинени коюп туруп, үчөөнө тең отуруп көрсөңүздөр, ак машиненин ичи салкын болот. Мазза кылып кондиционерди жагып отурсаңыздар. Анан кара машина менен кызыл машиненин ичиге отурсаңыздар, баягы пай пай баняга киргендей эле болуп каласыздар. Эгер кондиционериңиздер жок болсо, кор эле болосуздар онун ичинде, чын. Так, механик экен. Матиз, чыгарылган жылы 2004, 0,8 объем. 0771 94 94 38. Баасы канча? Машинанын ээси жок экен. Матиз 2, 06 201. Дагы бир жаштык кезиңиздерди бир эстетип коеюнбу? Бул нерсе ар бириңиздердин башыңыздардан өткөн да. Мектебиңиздерге жакын жерде магазин бар, а эстедиңиздер. Анан стакандап саткан семечкадан чаккансыздар, ар бириңиздер чаккансыздар муну. Мисалы, мен деле чакканмын да. Магазинчи ким экен? Ким магазинчи, сенби? Мындай алып туруп, мындай, коюң, эке, мындай кылып туруп чөнтөккө таштайт элек. А эстедиңиздер, баардыгыңыздар эстедиңиздер. Мынакей, базарда анан толтуруп бериң дейт элек. А толтуруп бериң десе, магазинчи эжебиз дагы чүмчүлөп ичиге салат. Сыртынан көп эле көрүнөт. Анан стакан жарымыга чейин газетабы, бир нерсе тыгып койгон болот да. Келиңиздер, акыркы сиздерге бонус болсун, ушул тууганыбыздыкын дагы көрсөтүп коелу. Так, Матиз, чыгарылган жылы 2005, 0,8 объем. 0778 63 46 04. 330 000 сом. Машинанын состояниясы жакшы экен. Дагы бир нерсени айтып коеюн. Я мынау Фиттикиби? Точно, а? Салон тартап, мына салон. Так, о, кечиресиң. Мынау диска, пятизвездочка. Бул кайсы эле машинеге болбосун, машинени видке келтирип коет да. Уже байкап калсаңыздар керек, а мен ар бир видеодо мындай пятизвездочный карасаңыздар, мощный көрүнөт. Серебристый болобу, мокрый асфальт болобу, кызыл болобу, любой цвети машинени ачып таштайт. Мына машиненин да состояниясы жакшы экен. 330 000 сом коюлуптур. Көк түстө экен. Ассалому алейкум! Шеп кеңен машинеңизди тартып коелук. А кандайсың? Канча болот? Колго тиерек 300 000. Колго тиери 300 000 сом экен. Охо, мынакей, деревянный. Эмне, Ютуб токтоп калдыбы? Дере жаш дере тигип атат. Бул китайскийби? Менен интернет жакшы болуп атат. А сизде интернет жакшы болбой атабы? Мынау биздин канал, туугандар. Нурке эжеге катталып коюңуздар, подписаться болуп коюңуздар, анан коңгуроочону басып койсоңуздар, буюрса, биз күн сайын видеолорду киргизебиз, ошондо биринчилерден болуп көрө аласыздар. Биздин гана каналда реалдуу бааны эң жогорку качество менен көрсөңүздөр болот. Мынакей, Бишкек шаарынан жалпыңыздарга дагы бир ирет салам айтабыз. Кезекте, буюрса, Портер. Биз Бишкекте тарткан видео экен, биякта туугандарыбыз көрүп отурат. Жакшы, келиңиздер, машина боюнча көргөзөйлү. Алькантара потолок, алькантара чаптаптыр, кожаный сиденья, светлый и ева коврик, плюс бул жерде автомат типтроник. 330 000. Токо терини канча дедиңиз? Токо тери 300 000 сом. Атыңыз ким, тууган? Кубаныч. Каерден болосуң? Жалал Абад. Жалал Абадтын каеринен? Өзүнөн эле, Барпыдан. Барпылык тууганыбыз. Мына, Барпын каеринен? Барпыда. Газпром деген жай билесизби? Газпром деген ушул жактан. Султан деген акаң бар, 91-жылкы. Тааныбайм. Тааныбайсың? Тааныбайм аларды. Азыр барпылыктардын демиге анча мынча аш пишип атат. Машинада Казан эке аш болуп пышкан. Ишиңизге ийгилик! Барпылык тууганыбызга чала бересиздер. Ушундай, туугандар, Мазерати Тико. Көрдүңүздөр реалдуу бааларыны. Автомат плюс механика 50 000ден 250 000, 280 000, 300 000ге чейин сатылып атат. Эгерде эң акыркы кузов болсо, ассалам алейкум, тынчсыз. Эң акыркы кузов болсо 350 000, 400 000ге чейин короздору. Менин аты жөнүм Нурумбет Махаматалиев. Каналга подписаться болуп, коңгуроо басып коюңуздар. Оорубаңыздар, ийгилик барыңыздарга.